Күйөөм түштөн кийин мени жакшы көрөт. Күйөөсүнөн көңүлү калган келиндин суроосун билесиңби KG кесипкөй психотерапевтке жөнөтүп жооп алып берди. Катта мындай жазылган: Саламатсызбы, менин турмушка чыкканыма 14 жыл болду, 2 балам бар. Ушунча жылдан бери кайненем менен чогуу турам. Башында жолдошумду аябай сүйчү элем. Экөөбүз 6 жыл кыз жигит болуп жүрүп анан үйлөндүк. Бирок үй бүлөлүк жашоо башка экен, далай кыйынчылыкты көрсөттү. Кайын журтум мени да аяган жок. Ызаландым, таарындым, кыйналдым, бирок чыдадым. Өзүнчө бөлүнүп жашаганыбызга 3 жыл болду. Кайненемдин менден башка дагы 3 келини бар. Мен ортончусумун. Башка уулдарынын турмуштары жакшы эле. Бирок мага жабышты да калды. Дагы деле биз менен жашайт. Анысы мейличи, мага баары бир болуп калды. Мен күйөөмдү такыр сүйбөйм, көргүм келбейт, көңүлүм калды. Араң жашап жүрөм. Ал болсо эми түштөн кийин мени жакшы көрөт, сүйөт. Ата-энени сыйлоо зарыл. Ата-эне менен бирге жашап аларга ардактуу, карылыктуу, камсыздоо уул келиндердин милдети. Бул кыргыздардын эзелден берки келе жаткан салты. Ошондуктан көпчүлүк үй бүлөлөр ата-энеси, неберелери менен чогуу турушат. 4 келиндин ичинен сиз менен жашоону тандап алган. Себеби сиз чыдай аласыз, көтөрө билесиз. Чыдап жашоонун түрлөрү болот. Өзүңүздө айтып жатасыз, бардыгына чыдадым деп, бирок чыдоонун ар кандай түрү болот. Эгер орток мокко, кемсинтүүгө, чыр-чатакка чыдап жүрө берсеңиз, өзүңүзгө болгон ишеним төмөндөйт, ден соолук тагдыр бузулат. Ал эми башкы максатка жетүү үчүн убактылуу ыңгайсыздыктарды түшүнүү менен кабыл алуу, аларды жеңе билүү эң туура. Бул кемчилик эмес, артыкчылык болуп саналат. Чыдамкайлык жана өжөрлүк менен гана өз максаттарыбызга жете алабыз. Өзүңүздүн жашооңуз үчүн жоопкерчиликти алыңыз. Бирок сиз өтө узак убакыттан бери чыдап келген окшойсуз. Максатыңызга жеткенден кийин ал сизге кубаныч алып келген жок. Бардыгына жолдошуңузду күнөөлөп жатасыз, бирок силер жупсуңар. Үй бүлөлүк жашоо үчүн экөөңөрдүн тең, жоопкерчилигиңер бирдей. Качандыр бир убакта бири-бириңерди сүйгөнсүңөр, макулдашып баш кошконсуңар. Эми өмүрлүк жолду бир басып келген жолоочуңар, жолдошуңарга нааразы болуп жатасыз. Өзүңүздүн жашооңуз үчүн болгон жоопкерчиликти ага, тагдырга оодарбаңыз, бактыңызга кайдыгер болбоңуз. Оюңузду ачык айтканды үйрөнүңүз. Таарыныч, нааразычылыктын бардыгын ичке катпай, ачык сүйлөшүүгө үйрөнгүлө. Жолдошуңузду, кайненеңизди, балдарыңызды күнөөлөбөй, жемелебей, аларга кыйкырбай туруп пикириңизди билдириңиз. Өзүңүздү жана өз кызыкчылыгыңызды коргоңуз. Сүйүүдөн баш тартпаңыз. Жолдошуңуз сизди сүйөт, бул абдан маанилүү. Сизди жакшы көрүүгө жана сүйүктүү болууга уруксат бериңиз. Сүйүүдөн баш тартпаңыз.